Ассаламу алейкум, туугандар, баарыңыздарга салам, достор. Кайрадан сиздер менен Мастер Тайм каналы. Азыркы учурларда ушундай рекламалар келип жатат да, анан акчага керек болгонуна байланыштуу ушундай видеолорду тартып коеюн деп жатам, достор. Албетте, бул сайтта риск бар, ошондуктан каалоочулар гана иштеңиздер, достор. Сайттын ссылкасын комментарийге коюп коем, ошол жактан киресиздер дагы, мынакей, бияка номериңиздерди жазасыздар, паролду эки жолу коесуздар, кийин «Кирүү» деп сайтка ошол аркылуу киресиздер да, «Кирүү» деген кнопканы басып. Мен сайтка катталгам, азыр кабинетиме кирем. Мынакей, достор, киргенде жаңы катталып аткан үчүн бонустар берилет, күн сайын бонус берилет, анан киреше потенциалдары берилет. Потенциал деген деле бияктан биз түшүнөбүз, виптерди сатып алып иштейбиз. Мынакей, могул жерден, бул жерде бонустары бар экен, туугандар. Мынакей, биринчи мисалы, өзүңүздөр ушу могул жактан ссылканы аласыздар да, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздар болот ушул жерде. Мынакей, ушул ссылкаңызды, өзүңүздөрдүн ссылкаңыздарды таратсаңыздар, 20 адам катталса атыңыздардан, сиздерге ушул бекер тарифти берет экен, 5 күн иштеп берет экен бул тариф. Мынакей, биякта 500 сом экен бул тарифтинчи, күн сайын 20 сомдон берилет окшойт. Беш жолу алат болушуңуздар керек 20 сомдончу. Анан 365 күн бою иштейт экен, жалпы киреше 7300 сом. Вип экинин баасы, мынакей, 700 сом экен, вип үчтүн баасы 1400 сом. Ушинтип кете берет, көрдүңүздөрбү? Бул жерден буяка кире турган болсок, өзүбүздөрдүн сатып алган машинабыз чыгат бияка. Бул лотереяга кире турган болсок, мисалы, мынакей, мен жаңы эле айлантып көрдүм, ар бир айлантуу үчүн 20 сомдон келет экен, туугандар. Мынакей, 20 сомдон алып, акчаңыздарга айлансаңыздар болот экен. Бул жерде 5 сом, 10 сом, 50 сом, анан 20 сом түшөт экен. Жана ошондой эле MacBook, iPhone дегендер түшөт экен. Бирок булардын түшүшү 5 эле процент болушу мүмкүн же 10 эле процент болушу мүмкүн. Ошондуктан, туугандар, акчаңыздарды көп кетирбей эле коюңуздарды сунуштайт элем. Бул жерден каалоочулар эми иштей беришет. Айта кетерим, риск бар ар бир сайтта, туугандар. Мынакей, бул жерден Телеграм каналына катталсаңыздар болот экен. Мынакей, биз Телеграм каналындабыз. Телеграм каналынан күн сайын, мынакей, моундай бонустарды берилет, көрдүңүздөрбү? Бул «Бактылуу бонус» деп мына өзү эле көрсөтүп турган болот. Ушул жерге киресиз дагы, бул жөнөткөн кодду, мынакей, могу жөнөттү да, азыр жөнөтүптүр, копировать этебиз, ушул жерге кирип коебуз, бизге бонустарды берип турат ушул каналынан. Өткөндөй эле, мынакей, «Бактылуу бонус» деп ушул жерди басып киребиз. Мынакей, жанагы копирование кылган кодду коебуз, 1 сом 71 тыйын түштү, көрдүңүздөрбү? Ушул жерден бонустарды да берип турат ошол, достор. Дагы да айта кетерим, менин балансымда 2000 сом турат. Азыр ушул 2000 сомду сиздерге көрсөтүп, чыгарып берем. Аны чыгарыш үчүн, мынакей, биз бул жерден «Банк маалыматы» деген жерге кирип, өзүбүздүн карталарыбызды байлайбыз. М Банк, Оптима банк, Бакай банк, О банк, Компания банк дегендер бар, көрдүңүздөрбү? «Акча чыгаруу» деген жака киребиз кайрадан. Бул жерден айта кеткенимдей эле, ушу маалыматтар бар. «Жөнөтүү» дегенди басабыз. Так, мен сумманы киргизейин, жөнөтүү. Мынакей, арыз тапшырылды дейт, балансыбыздан акча алынды. Историяны карай турган болсок, мынакей, 2000 сом каралып жатат. Акчасы түшкөндө азыр сиздерге көрсөтөм. Мынакей, достор, акчасы түштү, 1700 сом. 15% кармаганда, ошондо 2000 сомдон 300 сом кармады. Мынакей, достор, ийгилик деп турат бул сайтта дагы. Ошондуктан бүгүнкү видео ушундай болду. Иштейм дегендер, ссылкасын комментарийге коюп коем, ушул жака кирип иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик! Суроолор болсо, комментарийге жаза бериңиздер.